Толкундай жекти жарган деген ырларды жазып. Толкундай жекти жарган, сагынып сени барам бүгүн. Жашоодо өйдө ылдый болуп турат экен. Аба салкын түн ортосу ай жарык. Турмуш деген өзүнүн нугуна жетелеп кетет экен. Ар бир адамда бир оомат келет экен да. Ай жарык, ай жарык. Ырчылыкты болду таштайм, ошо ырдабай эле башка жумуш тандайын деп аракеттерди кылдым. Оштон чыгып жол тарттым мен араванга, ой араванга. Кудайга шүгүр 7 баланын атасымын. Эмне үчүн алыстап кеттиң ай балам, сен үнүң жакшы эле, сен мынтип жакшы чыгып келип аттың эле деген. Бир соо бараттап жол боюнда, багынып мончокторду моюнга. Жылда ана ырдайм, мына ырдайм деп эле таксисттигин кылган жакшы экен, артисттигин кылган жакшы экен. Бойлоруңар сонун келишкен, бийлегенде жүрөк эргиткен. Ойго салат узун чачтарың, токтогула кыздар качпадың. Москвада такси кылып көрдүм. Тойду көп алып, таяк жеген күндөр болгон. $100 да эми чөнтөгүн чуктуп эле мучуп туруп момчугарда моюндан ушундай карма болгон. Мону көрдүңбү деди. Колуңда бар кезде, жанагы дүңгүрөп турган кезде сен айткандай эми жоролоруң, досторуң көйүп кетет. Ай, силерсиз жүрөк муздагай. Билинет экен, жанагы колун уч менен учурашып калган адамдарды көрөт экенсиң жашоодо. Айыпты өзүңөн издешиң керек экен, эмгек кылышың керек. Сырдагы болуш керек го. Үйдөгү нерселер бардыгын алып чыгып жайып берсе мургай калат. Эми проблемалар болуп жүрдү, ар кандай немелерден жашоодо сыноо болот экен. Данияр Эрматов досум айтат. Ай жарыктын канын соруп бүттүң ай. Каны деле калбай калды окшойт дейт. Көңүл буруңуздар, 24 январь Москва шаары Алатоо ресторанында Өсөр Эшматов сиздер үчүн ырдайт. Жекти жарган, сагынып сени барам бүгүн. Концерттин коноктору Артык Дареги, метро Щелковская, Щелковский проезд көчөсү 13. Башталышы 21:00. Сурап билүү үчүн номер 8977 964 85 10. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Амансыздарбы? Бүгүн биз өтө бир таланттуу агабыз менен маек курабыз, туугандар. Бир убактар өтө бир дүңгүрөп, хит болуп, ай жарык деген ырлар менен сонун бир кыргыз элинен таанылып, бир жаркырап чыккан Өсөр Эшматов деген агабыз менен биз бүгүн маек кылабыз. Биздин үйүбүзгө конок болуп келди Өсөр агабыз, Москва шаарына сүйлөп атабыз, туугандар. Анда Өсөр ака, ассаламу алейкум, бир шашылалы. Амансызбы? Өсөр ака, сиздин дагы көрөрмандарыңыз көп. Ушул эфирдин башында сизге бир эркин микрофон берейин. Ушул мекендештер менен бир амандашып алсаңыз болот. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы бизди көрүп жаткан көрүүчүлөр, амандашабыз биринчи. Биринчи быйылкы кирип келген 2025 жыл ийгиликтүү, жемиштүү, жакшы ийгиликтерге жете турган, жакшы ийгиликтерди багынта турган жылдардан болсун, баарыбыз үчүн. Ошол сизге суроо, Өсөр ака, кайда жүрөсүз? Неге чыкпай калдыңыз? Неге сахнадан көрбөй калдык сизди? Жашоодо өйдө ылдый болуп турат экен. Турмуш деген өзүнүн нугуна жетелеп кетет экен. Анан эми жанагы насип экен, туз насип келет билек түз басып дегендей, Алла Таала бизге ушу ырыскыны Москвага чачкан экен. Москва жергесинде эмгектенгени келдик. Эмгектенип кылбаган ишибиз калбады окшойт. Жанагы ырчылыкты болду таштайм, ошо ырдабай эле башка жумуш тандайын деп аракеттерди кылдым. Катуу колдон келишинче башка жумуштарды алектенип көрдүм. Бирок жүрөгүм жактырган нерсени жасаш керек экен да. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Хисарт жана башка документтер.
Азыркы учурда Белес парк электронный полистерди берип жатат. Бардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан барыңыздар Белес паркка кошулуш десеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Жанагы көңүлүң туура келбесе бир ишти ойдогудай алып кете албайт экенсиң да. Мен эмне үчүн ырдабай койдуң, эмне үчүн алыстап кеттиң, ай балам, сен үнүң жакшы эле, сен мынтип жакшы чыгып келип аттың эле деген суроолорду, жоопторду, эмелерди көп айтышат да, суроо беришет да. Анан мен эми ырдайм, азырынча эс алып деп эле коюп атам көбүнөчү. Жоголуп кеткеним себеби жылда ана ырдайм, мына ырдайм деп эле эми Кудайга шүгүр 7 баланын атасымын. Бала чака чоңоюп калды. Үй бүлө курганмын. Кудайга шүгүр азыр эми ырдасам болот буйруса. Эгиз кыздарым чоңойсун, анан ырдайм. Жана ата энебиз жашыбыздан каза болуп карашканы эч ким жок болуп, аялым жалгыз эгиз баланы караш аябай эме экен да. Бир адамгачы оор экен. Бирөөсү ыйласа, экинчиси ыйлайт. Анан биринчисин эмизип атканда бирөөсүн көтөрүп туруш керек. Жатканыңда эки жагыңда эки бешик. Бир Алла Таалага чексиз шүгүрлөр. Ошол менин байлыктарым, ошол үй бүлөм, менин байлыктарым. Кудай мага ошол жактан берди. Эми буйруса балдарым чоңоюп калды. Эми 2025-жыл Өсөр Эшматовдун жылы болуп деп койсок болот экен да. Буйруса, мен ошол алдыга максат коюш керек экен да. Анан максат койбосоң, максаты жок, эч нерсеге жетишпейт экенсиң дагы, планың дагы жок, оюңдагыдай иш болбойт экен да. Ошо план койсоң, мен быйыл 25-жыл жакшы ырларды жазам, жакшы ырларды жаздырып, акындар менен, жакшы оончулар менен, аранжировщиктер менен быйыл буйруса Алладан дагы ниет кылып атабыз, сурап атабыз, Кудай буйруса жакшы ырларды эл уга турган мындай сөздөрүнө, оондоруна, аранжировкасына, клибине бүт бар жогун баягы төпкелиштирип, уйкаштырып Кудайым буйруса. Демек, ырчылыктан алыстаганын себеби бул ушул турмуш, тиричилик, үй бүлөгө караш керек. Айтайын дегеним бул эми чыгармачылардан бир аз эркин болуш керек экен анда, Чыгармачылыктан тапкан Гүлжигит Сатыбеков агам айткандай, чыгармачылыктагы инсандар дейт, эркин куш болуш керек дейт. Асманда жүргөн бүркүттөр бар го дейт. Алар үй бүлөсүнө жем издейт дейт. Учуп эркин болуш керек экен да. Андай болбосоң, эркин болбосоң идея келбейт. Студияга барсаң жаңы оондор, жаңы идеялар, эми таланттуулар менен башың бириккенде жаңы нерселер жазылат экен. Анан чыгармачылыкта жүргөндө изденбесең, бул изденүүдөн экен, аракеттен экен бүт нерсе. А мен кесибим таштадым, болду, башка иш кылам деп дагы көрдүм. Колуман келбей койду ачыгы. Жанагы орок тандабайт деп ушундай сөз бар го. Эми ал кимге кандай билбейм. Мен сиздер турула түшүнөсүздөр деп ойлойм. Себеби жанагы таксисттигин кылган жакшы экен, артисттигин кылган жакшы экен. Сварщик. Мен, например, сварщик болом десем, туура эмес сваркалап коет экен мен. Ошол сыяктуу артисттигим эле ошо кыла берет экенмин. Баары бир үйдөгүлөр айтат эле, бир тууган акем бар. Сен артист эмес, артүссүң дейт да. Эми чында бир жумушту баштайм дагы, бир аягына чыкпайм да. Анан бир жумушту жасап атып эле экинчисине өтүп кетем. Андан пайнап чыгарбайчы мындай. Результат чыгарбай элечи. Анан сен түсүң өзгөрүп кетет дейт. Мындай бир жумушту кылып кетип атып эле аттап аны кыла коесуң, бир адам деген бир жерде туруктуу иштеш керек дегенине мен макул болдум. Эми азыр жаштык кылыпмын бүт нерседен. Ошолор эместеп атасызбы, Эместеп атам. Жашоодо сонун күндөр өттү. Бир биринчи мезгилдеги ырдаган ырларым камекилердин арасында сонун клиптерди тартып, прикольный клиптерди тартып иштегенбиз. Жана кыздар ай деген сөзү Аскат Турдашев акем
сөзүнө жазылган. Оны өзүбүздүкү. Андан кийин толкундай жекти жаргам деген ырларды жазып. Эгерде сиз мигрант болсоңуз, анда бул видео сиз үчүн. Регистрацияңыздан мөөнөтү убактысынан өтүп кеткен болсо, анда сизге границага барып келүү абзел болот. Эгерде сиз ишеничтүү айдоочу таппай жаткан болсоңуз, анда мен сизге көп жылдык тажрыйбасы бар Элдияр агамды сунуштайм. Күн сайын Казакстанга каттайт туугандар. Эч кандай ортомчусуз түз барып, түз алып келет. Ушул телефон номерлерге байланышыңыздар, сиздерге ак жол каалайбыз. Алда Каскат ака, Алырдын сөзү Медер Осмоналиев. Оны өзүбүздүкү. Анан дагы андан кийин Исрайдин Аманбаев агайыбыздын оонуна жазылган сөзү Медин Албаев. Ай жарыкты ырдаганда аябай тойлорго жакшы заказдар болуп, мен барып ырдайын деп барган мезгилде эле элдер бийлеп аткан болот тытып. Анан ошондой бир элге жага турган ыр болду да. Барсаң бийлеп аткан болот. Даже клубтар бар го. Кетип баратсаң эле ай жарык болуп аткан болот. Клубтардачы. Ошто жанагы изум деген бар эмеспи? Айырдем мындай молодежный англис ырларга бийлешет го. Европа өзүнчө элечи. Ошол жерлерде ырларың кетип атса эми сыймыктанып, сүйүнүп, баняга барсаң деле телевизордон карасаң бустуудан ай жарык болуп аткан болот. Маршруткага түшсөң деле ай жарык бир мезгилдер аябай дүңгүрөдү. Эми ошондой дүңгүрөтө турган мезгилде жаштык кылыппыз да. Чыгармачылык деген бул өтө оор ишкен. Дайыма бар болуп туруш керек экен да. Дайыма күнүгө жаңы болуп туруш керек экен. Жаңы чыгарма, жаңы изденүүлөрдү алып чыгыш керек экен. Эми ошол 2025-жыл баардыгыбызгачы аракеттин жылы. Аракет кылсаң берекет болот экен сөзсүз түрдө. Себеби ошол мезгилдеги мен күнү түнү уктабай студиялар менен изденип, жаңы нерселерди эмнени жазсак болот, эмнени ырдасак болот, барып алып гитарасын алып алып, ал сен ойночу мындай, мына аккордтон ойно, мынадан тоналистен ойно деп ырдап, ошондой тез ырдап турбасаң үнүң дагы жок болуп кетет экен. Спортсмендер залга барбай койсо кетет го, иштер чыкпайт. Ошол эле сыяктуу экен да, бул чыгармачылык дагы өтө жоопкерчиликтүү иш экен, бирок дагы оңой тамак жок экен. Мен акча тапкандарды көрдүм, чын пешене тер менен акча таап, стройкада иштеп көрдүм укам жашоодочу. Стройкада иштеп көрдүм. Суунун үстүндө Санкт-Петербургка барып иштеп келдим. Кече жакындагы эле нерсени айтайын. Санкт-Петербургка барып Лениндин убагында бир ГЭС курулуптур да. Ошонун ортосуна жол салыш керек экен, суунун ортосуна. Кыш шамал, Питер ушунчалык шамалдуу жер экен да. Шамал, суунун үстүндө шамал жүрөт экен да. ГЭС, эми эски ГЭС экен, эми ошонун ортосуна адамдар басып жүрө тургандай жол салынды. Бетон. Ошо бетондо иштеп келдим. Бирок акчасы берекелүү болот экен. Бетонщиктер чындыгында пешенетер менен акча табат экен. Арматура байлап, суукта 15 күн ошол жерде чыдап иштеп келдим да. Турат деген агам бар эле, ошол агам. Москвада не иштер кылдыңыз? Москвада такси кылдым. Такси кылып көрдүм. Таксини дагы, таксисттерге дагы рахмат айтам. Путевой деген нерсени туура эмес жазып алсаң жүктөп кетет экен. Ар кандай орустар отурат экен, ар кандай клиент отурат экен. Кидалышын да көрдүк. Оңой оокат жок экен негизичи. Эми ырчылардын деле жашоосу оңой эмес. Суукту суук дебей, ысыкты ысык дебей талаалап жүрөсүн. Ар кандай адамдын алдына чыгып ырдайсың. Бирөөсү мас келип сайылып көрөт. Бирөөсү жакшы сөзүн айтат. Иши кылса оңой оокат жок экен, бирок баягы пешене тер менен эмгектенген адамдын акча тапкан оңой эмес экенин Москвага келип мен чындыгында билдиңиз, билип рахмат айтам. Ушу Москвада эмгектенген жалпы биздин кыргыз мекендештер, садак олоюндар, ушу Москваны жыйыштырып Кыргызстаныбызга баралычы баардыгыбыз
Кыргызстаныбыздагы өнүгүү өсүп атат азырчы. Мен мына келгениме канча 7 ай болуп калыптыр ужечи. 7 ай. Москвага келдиңизби? Москвага келгениме. Ага чейин эми Кыргызстанда жүрдүм. Кыргызстанда дагы ар кандай жумуштарды кылып көрдүм. Дыйканчылык кылып көрдүм. Арабанга кетип калдым өзүм. Туулуп өскөн Ош Арабан району. Анча мынча тойлор болуп калса барып ырдап коем, анан жаңы ырларды жазбай эми турмуштагы нерселерди айта берсең кичине сырдагы болуш керек го. Үйдөгү нерселер бардыгын алып чыгып жайып берсем болбой калат. Эми проблемалар болуп жүрдү. Ар кандай немелерден жашоодо сыноо болот экен. Эми сыноодон өтүп келе жатабыз. Алла Таалага чексиз шүгүр, ушундай сыноолорду берип, жакшы сынап атат. Жакшы жагынан сынап атат. Неме жакында уже Москвада концерт коесуз, Кудай кааласа. Буйруса ушуну айтайын. Көңүл буруңуздар. 24 январь Москва шаары Алатоо ресторанында Өсөр Эшматов сиздер үчүн ырдайт. Çekti jargan, sağınıp seni varan bugün. Концерттин коноктору Ардык Саитов, Орубатта, Орубатта. Айтолкун Сапарова, Hıylay kaldım Камчыбек Өскөнбаев, Карина Жолборсова, Canım caralar. Улан Ташкочоев, Гулиза Абдыжапарова, Бактияр Зарипов, жана ырчы парадис Тынчтык Доронов, алып баруучу Аскат Турдашев, Дареги метро Шелковская, Шелковский проезд көчөсү 13, башталышы 21:00. Сурап билүү үчүн номер 8977 964 85 10. 24 январь күнү Москва шаары метро Шелковский улица Шелковский проезд 13. Шелковский проезд 13. Алатоо рестораны. Алатоо рестораны. Башталышы канчада? Башталышы 21:00. Себеби биякта эмгектенгендер, биздин Кыргызстан мекендештерибиз бардыгы саат 7-ден 7-ге чейин, 8-ден 8-ге чейин, 9-дан 9-га чейин иштегендер бар экен да. Ошо 9-да иштегендерди дагы күтөйлү деп 9-га концертти белгиледик. Башталышынчы. Келиңиздер балдар буюрса концертке. Өсөр ака, мында өзүңүздүн жаштыгыңыз тууралуу кичине сүйлөсөңүз. Кандай өстүңүз, эмне болгон? Мен жаштыгымда өтө бир кандай десем, Жеңишбек Айтиев агайым болот. Ошол агайым айтмакчы. Өсөр бир эле жолу жаралып калгансың дейт да. Эми жаштыгымда мен кандай десем, мен баягы бир апенди дейт го. Апенди эле болуп калган эмессин, өсөрсүң да, дагы эле өсөрсүң дейт го. Ошол сымары. Толкун Сапарова чалып атат. Эме концерт боюнча билеттерди сурашып атат да. Ооба. Эме Эрнест Сыдыков клипмейкер бар го, клип тарткан. Досубуз болот. Экөөбүз КТРКнын бир записинде КТРКга чакырып калды. КТРКга бардык экөөбүз. Анан барып Эрнестке ошо илгерки бир кассеталарды, чоң лентадагы кассеталардычы, аны берки кичинекей немеге өткөзүш керек экен, запись кылыш керек экен. Качествосын жаңыртыш керек экен. Иш кылса экөөбүз отурабыз. Сум жакын эле деди. Сумга барып келе калган. Сиздиби? Кызыктуу окуяларымды айтып берейин. Бир унутчак ушундай эми пенде экенбиз да, инсан ушундай унутчак экен. Мен өтө деле унутчакмын да. Бир жерге барсам эстеп кала албайм. Бир барган жердечи, ушундай жаралып калыппыз да. Анан Эрнест Сыдыков акча берди. Сумга кассетага жөнөттү. Бардым. Машинасын тезирээк барып кел деп күлүштү дагы берди. Күлүштү, алдым дагы машинаны минип чыгып, мындай эле чыгып туруп эле зданиянын жанына токтотуп коюп, сум жакын экен көрсөчү, пешком жөнөп, сумдун подъемкасы бар го, Бишкектеги. Подъемкадан кирдим дагы 3-этажга чыгып,
кассетаны алып кайра чыгып сумдан эми подъемканын кайсы жагынан чыкканын билбей калдым. Чыгып алып Эрнесттин машинасын таппайм да. Эрнест бир звонок кылат. Каяктасың, билбейсиңби тез? Досум, машинаңды таппай атам десем. Ушунчалык өсөрсүңбү дейт. Точно өсөргөсүң дейт да. Анан пультту бассаң дейт, маргайт этет дейт. Пультту басса, эми маргайт этпейт атат. Машинаңдын номери канча эле деп коем. Ой, блин дейт. Тез бол дейт. Анан таптакыр таппай койдум баягы машинанычы. Каердесиң? Ошол жерден такси тостагып тез кел деди. Таксиске бер мага, мен адрести айтам деди. Адрес берди. Бишкектеги окуяларда. Анан кассетаны нары бери алып келип койду, ташта записке басып коюп туруп, байке токтоңуз деди, азыр бизди кайра ошол машинаны табабыз деп койгон жерин билбей атат. Анан эстей аласыңбы азыр каерге койгонун деди. Машинаны отурдук таксиге кайра. Чыгып зданиядан бурулганда эле, ошо Эрнест иштеп аткан зданиядан бурулганда эле ошол жерге токтотуп коюп туруп нарагына пешком кирип, подъемкадан кирип, уже чыгып алып машинаны таппай калган кызык окуялар болгон. Ошко биринчи концерт койгон мезгилде ал убакта Тиколор жаңы келген мезгилде 2007-жылдар, 2008-жылдар концерт берген Ошко. Тико жаңы келип көбөйүп баштаган мезгилде. Эми биринчи алган машинам концерттен түшкөн акчама Тико машина алгам. Анан аны менен бир досум ден рождениясы болуп, ага барып, эми жаштык кылдык да. Эми аварияга кабылып, анан Замир мырза, Санжар Бердибеков, Жеңишбек Айтип, эми сахналаш акелерим, досторум, эжелерим көргөнү келишти больницагачы. Орусчаны билбеген жан. Замир мырза эми орус менен эмеспи? Чо, братчика, гололед что ли десе? Жок, Тикодо болчумун деген. Жок, ака, Тикодо болчумун деген кызык окуялар болгон да. Немеге окшошу дагы. Рысбекин таныштама да. Ошол неме дейт. Ал да орусчаны неме да кичине кыйналат. Такси кылат, анан жолдо кетип атсам дейт. Бир орус аял сүйлөп кетет, анан кийин Дорога Сколская да дептир да. Десе ал Рысбекке Сколскаяны тайгаламын деп сураса, ал Сколская десе, сен Сколдон болосуң деп сурап атышат деп, нет, я Ошская дептир да. Ошондой эле болуп атат, сеники дагычы. Ошондой кызык окуялар. Анан эми бияка биринчи Россияга келгенде орусчаны билбейм да бияктан. Баары бир деле билбей. Азыр эми шүгүр орусча сүйлөшүп уже сүйлөшө алам орустар менен. Анан магазинге ишке кирип калдым. Магазинге ишке кирип анан эмеге турам да жанагы овощи. Анан помидорду сурап атат да, эмне деп сураганын мен билбейм дагы. Уже орусча сүйлөп атат, түшүнбөйм да. Анан здравствуйте, помидор любишь дегем. Помидор любишь десем, жана күлүп берген да. Анан немелерге айтсам, чыгармачылыкта агайларыма айтсам, помидор любишь деп азырга чейин помидор любишь дей берет да. Жашоодо кызык окуялар дагы эстесең чыга берет, бирок Ошол жагы Айжарык деген ырыңызды кантип жазып калгансыз, орусча? Бирөө плагиат эткенби? Эми Айжарык деген ыр эми элдик ыр эле болуп калды го дейм. Көптөгөн агаларым ырдады, эжелери сырдады. Эми Бекборбиев агайыбыздын студиясына барып калдык Бишкекке. Анан Бекборбиев менен Алишер Тотаев экөө агайларым, эми акелерим. Сүйлөшүп отурушуптур, анан учурашып коеюн деп кирип, анан Алишер ака кандай жакшымы деп эметип. Алишер Тотаев менен ошо Бекборбиев бар учурашкан мезгилде эмне көрүнбөй кеттиң, эмне иштебей калдың, Москвада жүрдүм ушундай десем. Эми биякта кафеде иштеп барып анан Айжарык жазылган да. Анан Айжарык себепкер болгон ошо Бекборбиев, Алишер Тотаев агайларым. Өсөр деди, сага бир жакшы ыр деди. Тапшырма деди. Исрайдын байкеңдин деди. Айжарык деген ыры бар.
ошол сага тапшырма деди. Бир жума срок берем. Угус мага деди. Бүтүрүп деди да. Кимге жаздырасың деди. Эдил Маматов деген досум бар. Ошого жаздырам. Каякта ал Эдил? Ушул жерде мен менен чогуу келди азыр. Чогуу экөөбүз келдик эле десем. Чакыр деди. Эдил дедим. Чакырып келдим мен. Бекбайке чакыр атат. Не болду дейт, тынчылыкпы деп экөөбүз чочулап келдик анан. Чочулап дең. Анан келип Бекборбек агайыбыз эми мындай Сүрдү, сүрдүү го. Сүйлөшкөндө сүрдөйсүң. Ооба. Анан эме деди. Эдил кандайсың деди. Бекбайке жакшы деди. Анан эме алдагы нырын сен жазытасыңбы деди. Мен момундай карайт дагы, сен Москвадан момундай толуп барганда ишип баргандай болчу. Анделек деп кличка коюп койгон. Анделек бергел дейт. Биз Алжирге бир күлөт. Анан Айжарыкты сага жаздырам деди. Экөөңө, короче, срок деди. Тест жазып мага угуз кыла деди. Өзбектердин пацандары дейт. Өзбек, казак пацандар. Ошолордон эмнеңер кем деди да. Ошолорчолук иштей албайсыңарбы, иштебейсиңби, көрүнбөй кеттиң деп мотивациянын сонун берди да. Анан ошентип анан Айжарыкты ырдап калдык. Болбосо Айжарык. Угузгана не деди? Жакты, может не деди? Болот экен го деди да. Болот экен го деди. Дальше иште деди. Анан эми экинчи ыр деди. Өзүң каяктан болосуң деди. Арабандан болом десем. Анда сага деди Исрайдын Аманбаев байкең ырын ырдадың. Эми Абдыманап Төрөбеков Манап акенин ырларынан дагы деди. Өзүңө жаккан, өзүңө жарашкан бир ырын ырда деди. Бекборбаев. Анан оштон чыгып жол тарттым мен арабанга деген ырды ырдадым. Жок, ошого неме алсаңыз, Айжарыкты ырдадыңыз да. Ырдадыңыз, уже бир жумадан даяр болду. Канча күндөн кийин билдиңиз кит болуп атканын? Айжарыкты ырдаганда мындай болду. Биринчи студияда жазып аткан мезгилде эле жүрөк сездиби? Жок, ыр эми жанагы аранжировщиктер дагы мээнетин баладым да. Жакшы акча менен жакшы жазат. Себеби алар үйүндө отуруп алып кечке звук менен иштешет да. Көңүл буруңуздар. 24 январь Москва шаары Алатоо ресторанында Өсөр Эшматов сиздер үчүн ырдайт. Çekti jargan, sağınıp seni varan bugün. Концерттин коноктору Артык Саитов, Orubakta oruba. Айтолкун Сапарова, Hıylay kaldım. Камчыбек Өскөнбаев, Карина Жолборсова, Canım caralar. Улан Ташкочоев, Гулиза Абдыжапарова, Бахтияр Зарипов, жана ырчы паразит Тынчтык Доронов, алып баруучу Аскат Турдашев, Дареги метро Щелковская, Щелковский проезд көчөсү 13, башталышы 21:00. Сурап билүү үчүн номер 8977 964 85 10. Бекитип койгон звуктарын алып чыгат экен, жакшыраак акча берсең. Баягы бекитип койгон попкалар болот. Ошолорду алып чыгат. Анан жакшы аранжировщиктерге жакшы төлөсөң ойдогудай жазып берет экен. Анан сонун бир маалда келе атат жазылып Айжарыктын бастарын ойноп, анан ушунун оборотунан ойноп көрбөйсүңбү досум десем. Мындайбы деп Айжарыктычы бастары ушундай айтылган го. Депчи. Анан ортосуна келгенде дагы 20 миң чыгарып койдум досум. Доске болот дейт да. Себеби аранжировщиктерге жакшы төлөсөң, иши ошол. Сонун жазылат экен. Бүт нерсе акчага келип такалат экен. Эми чыгармачылыкта Чыкты уже ырыңыз. Дальше хит болгонун. Ырым ошо чыгармачылыкта өзүнүн ордун тапты да. Мен аткаруумда. Ал ыр негизи эле бар ыр. Анан мен эмеме жарашып да калды бир четичи. Баягы
келбетке келбетиме, жүрүш турушка жарашыш керек экен да, ырчы. Анан жарашпаса, төп келишпесе, эл кайдан укмак. Анан ошентип радиого алып барып бергилеми деди БКК. Анан Кыргызстан обондорун алып барып бердик биринчи болуп. Кыргызстан обондорунан кетти. Эл ФМ Ошко жөнөтүп бирдик через эмеден интернет аркылуу. Анан жок, интернет анда жакшы жөнөтө албайт элең, андай немелер жок болчу. 2012-жылдары. Bluetooth өтөт да бизде. Bluetooth деген нерселер биле бар эле, бирок качество требует этишет эле. Биз балбанка дискке эмеге бар эле го, балбанка дисктер. DVD-лерге салып алып. Ошону чисто жанагы CD формат кылып туруп, через таксиден жөнөткөнбүз. Ош Бишкектен туруп. Анан аякта да Расул деген ЛФМде иштеген досум, ал жактан радиолордон кетти, Шыгза радио. Расул Рахманалиев. Бүт ошол эмелерден радиодон биринчи бердик. Радиодон кетип атат уже ай жарык саат сайын коюлупчу. Элдер сурап аттыратып. Элдер уккан үчүн кетип атат да. Кайра жана тректер тизилипчи. Анан срочно клип тартыш керек эми деп Эрнест Сыдыков ошо Бекбайкенин студиясында ал дагы иштейт экен. Эрнест Сыдыков менен ошондо таанышып, дос болуп, анан Эрнест клибим тартып берди. Анан Мусканалга бердик. Мусканалдан ал жактан жакшы кетип башташты. Анан ошентип эле тойлорго заказ башталды. Ага чейин тойго чыга береңиз. Ага чейин рекламаң жок да, таанылбасаң каякта чакырат. Эми Айжарыкта Ошондо сиздин бактыңыз Айжарыкка чыгып койду ошондо? Ага чейин негизи ага чейин тойлорго чыгат элем, бирок жакшы сценада чыкпайт элем да. Анан Айжарыкта $500 десең деле келе бер дейт го. Барасын тарс ырдайсың. Эми дүңгүрөп турган мезгил, аякка жетишпей калган күндөр болуп атты тойлоргочу чындыгында. Тойдон ошол жанагы алкымды 5 колдо озго салган күндөр да болгон. Тойду көп алып таяк жеген күндөр болгон. Ошону айтпайың да, таяк жеген күнүңүз кызык болуп, мындай 300 эле мындай ашырып. Жанагы бир күндө 3 той алып алгам, 4 той алып алгам. Бирөөсү Жалал Абадта, үчөөсү Ошто. Экөөсүнө ырдадым дагы Оштогу. Анан Жалал Абадка жетип бардым. Кымбатыраак алган заказдар да, $500 элестетиңиз да. Жалал Абадка ырдадым, бирок $500 дагы ошо 4-ч той кайра эле Оштон да. Ошко келип Каникей ресторанына келсем, Каникейде эч ким жок. Той бүтүп калыптыр. Элдер тарап. Анан Акшымкар деген Ошский районунда ресторан бар, ошонун алдына келип калганда звонок келип калды. Алло десем, тойго заказ берейин дедик эле, чыгып атасыңарбы деди. Ооба деп. Заклад берип коелу деди да. Задатып берип коелучу, жолуксак болобу деп. Кайсы жерде жүрөсүңөр деди эле. Ошский район Акшымкар ресторанынын алдына келип калдым десем, как раз деди. Каникей ресторанына ошол жактан, мен ХБК жактамын деди. Жолугалы ошол жерден задатып берейин деди. Кап-кара бир 470 Lexus келди. Тренировка бүт бар жок, анан кулактары сынган спортсмен. Сонун эсте кала турган. Таяк жегенбиз да. Ошол адам сизге тойго айтқан экенди көрсө, Эми Айжарыкты чакырып койдум тойго деп, бир туугандарына мактанган, той берип аткан, бир туугандарына мактанган да. Анан эми келбей койсоң Анық тура бирок, Конечно, анық тура да. Анан ушунча акчаңды төлөп, уважать этип, ырың жакшы көрүп чакырып атса. Анан ошондо айтканда, момунтип эле чөнтөгүн чугуп туруп эле $100 да, эми чөнтөгүн чугуп туруп эле мучуп туруп момун чыгарда моюндан ушундай карма болгон. Мону көрдүңбү деди да. Сен мени ушундай шарманда кылдың, мону тыга турган жериңе тыгып салам деген да. Ошол сизге сабак болду, кийин мындай көп той албай калдыңыз болду. Анан мен заранее айта турган болдум. Ошондон кийин жоопкерчилик менде пайда болду да. Блокнот алып алып, мына числону тоголоктоп, белгилеп, мынанча саатта мерге барып ырдайм, мынанча саатта мынандай деп программа менен жүрө турган болдум кийинчи. Жакшы болду, сизге сабак болуптур, Бир контактчы тарбиялап койду. Тарбиялады. Эми жашоодо ошо ар нерсени көрөткөсүн да, тура эмес. Эми
концерт коюп жүргөн мезгилдер да болду. Топчубай Айтмаматов агайларыбыз менен, Жеңишбек Айтиев агайларым менен гастролдоп жүргөндө лазерлер менен концерттер айылдардачы. Эми сонун күндөр өткөн да жашообузда. Өзү азыр анда билбейм, азыр мурда мен жаш малымда биздин айылга дагы тамадалар, ырыслар келет эле, калтача кетет эле да. Бирок азыр оңол да. Азыр андай болбой калды. Оңолду. Бизде Арабанда да бир Төмойын деген жер бар. Клубу ачык асманда деп коюшат экен. Тоолотуп эле баягы бетон менен айлантып тосуп скамейкаларды коюп, сахнаны бирок сонун жасаган скамейкалар. Анан адамдар ырдап атсаң ашып өтөт да кой. Ушундай жерлер дагы болгон, эми ар жерде концерт коюп жүргөн күндөр Мына карасаңыз, Айжарыктырды атканда бир күркүрөгөнбүз да, мындай. Ошол мындай моментти көп жылчылар, мисалы үчүн 10 жыл күткөндөр дагы бар да. Ошондой бир сиздин мисалы үчүн ошол визиткалык карточкаңыз болуп калды да, чыгармачылыкта турабы? Айжарык менен сиз мындай чыктыңыз да. Ошол малда күркүрөп турган малыңызда досторуңуз да көбөйүп кетет экен. Анан түшкөн малда кандай болду, ошо тууралуу айтсаңыз. Эми ар бир адамда бир оомат келет экен да. Оомат келген кезде жанагы төгөрөктөп эл жүрөт деген да ырлар бар го. Жөө жүргөндө жигитти Тегеректеп эл күлөт. төгөрөктө эл күлөт дейт. Эми андайды айтыштан алыспын. Себеби ар бир нерсеге туура эме коюш керек экен, багыт коюш керек экен. Бирок колуңда бар кезде, жанагы дүңгүрөп турган кезде сен айткандай эми жоролоруң, досторуң Көбөйүп кетет. көп болот дагы анан. Бирок Кудайга шүгүр азыр деле жакшы ал темадан сүйлөгүм келбей калды. Жок, баары бир. Эмесең, по-любому адам күркүрөгөндө достору, тааныштары ашып кетет да өзүнчө элечи. О деп. По-любому түшкөндө билине экен деген максат да бул. Билинет экен, жанагы колун уч менен учурашып калган адамдарды көрөт экенсиң жашоодо. Убагында алар кучаташып турушат. Ташып жүргөн досторуң эми ким болбосун да, ким болбосун, ушундай экен. Анан алдан тайып банкрот болгон бизнесмендер да болот го, банкрот болгон мезгилде. Жашоо ушундай экен да, адам заты, адам баласы ушундайбы. Ошон үчүн дайыма жанагы туура түшүнүү менен эле кабыл алып, айыпты өзүңөн издешиң керек экен, эмгек кылышың керек экен, көп эмгек кылыш керек экен. Жалкоо болбош керек. Мен ушу жалкоолуктагы көп азап чекеткесин да. Жалкоо болбой иштеш керек деген дальше. Жашоодо жакшы иштеш керек экен. Кудай кааласа быйыл жакшы жылдар күтөбүз ана сизден. 2025. Буйруса, мен азыр жакында Кыргызстанга кетем буйруса. Барып, шоу бизнес, чыгармачылыктан жакшы жаңылыктарды жасайм деп ушундай ниет кылып турам. Кудайым ошол ниетиме жеткирсин. Баарыңыздардын ниетиңиздерге жетиңиздер. Үйлөрдү алайлы, жакшы шаардан, каалаган жерден да. Москвадан алышып атат азыр кыргыздар, а? Эми эртең 24 январь ушу Москвадагы мекендештерди, Москвага башка шаардан келген мекендештерди, орустарды деле чакыра беребиз, а? Кудай кааласа келерсиң баардыгы. Туугандар, 24 январь Шелковская метродо, улица Шелковск проезд 13, Алато кафеси бар туугандар. Чакан сон кафе. Ошол жерде өчүрөгөбүз өзүнүн концертин бертат. Келип колдоп кетсеңиздер болот. Концерттин программасында айтып кетейин. Оруба деген Артык Саитов агабыз бар. Артык сапар деп чыгышкан го дүңгүрөп. Ал агабызды дагы сагынсаңыздар керек. Ал агабыз дагы конок болуп келе турган болду мен концертиме. Улан Ташкожоев. Улан тобу 2009 деп дүңгүрөп бир мезгилдерде тойлордо ырларына бийлеп жыргатып бардыгыбыз эле уважать этебиз, сыйлайбыз. Таланттуу киши да. Вообще катып чыккан айылда толуп улан тобу болот эле. Буй биринчи Улан ака ырдап, анан кайра эле автору Бактияр Токторов агайым акабыз өзү эле кайра дагы жаңылап башкача вариантта кылып ырдап, Мировойго чыгып кетти го алар. Алар дагы келет буйруса конок болуп. Анан Москванын таланттуулары
Аскат Турдашев деген Тамада. Тамада акебиз ошол алып барып, ошол алып кетет Дахасы. концертибизди. Анан досторум, чыгармачылыктан тапкан досторум дагы Айтолкун Сапарова келет буюрса. Таланттуу кызыбыз. Дагы чыгармачылыктан тапкан досторум баарын ошо буюрса концерттен көрөсүздөр. Дахасы. Чыгармачылыктагы жакын достору, эжелери. Камчы Өскөнбаев деген аранжировщик досум бар, ал дагы келет. Дагы инилерибиз, карындаштарыбыз, чыгармачылыкта бийчилер. Эми кызыктуу оюн зооктор менен өткөзөлү деп атабыз, бир эстафета сонун кылып. Дахасы. Москвада дагы качан келебиз билбейбиз. Сонун бир концерт берип кетип калайын Кыргызстанга деп Дахасы. ниеттерди кылып атабыз. Баарыңыздарды күтөбүз. Анан жакында мына майрамдарга карата Екатеринбург шаарына дагы барайын деп атабыз. Буюрса Екатеринбургдагылар угуп аткан болсо. Ал жака кайердансыздар? Мына февралдын 23-төрүнө Точно 23 буюрса сүйлөшүүлөрдү кылып атабыз азыр. 23-үнө ошол жакты план кылып атабыз. Екатеринбург шаарына. Эми ал жака дагы кайсыл чыгармачылыктагы бош графиктерине карап дагы күчтүү сахналаш акелерим, досторум, карындаштарым, инилерим ушундай поддержкага келишет буюрса. Баарыңыздарды концерттен күтөбүз. Жанагы эмгектенип эле стрессте жүрө бербей, анча-мынча эс алып да туруш керек экен. Себеби эмгектенип жүрө берсең чарчайт экенсиң. Ооба. Концертке дагы келиңиздер. Концерттер дагы көп болбой калды мурдагыдай, Болуп атат го, анда санда мурда жума сайын концерт эле боло берчү эле Москвада. Эми бир мезгилдерде келгенде ошондой. Ооба. Паланча келип коюп кетти. Түкүнчө келип эртерээк келбедиң беле деп мурда да бир коюп кеткенмин да Москвага. Ошол сыңары эми ушунча жыл дем алдык, эс алдык. Буюрса жаңы чыгармаларды, сонун бир идеяларды кылып койдук. Дахасы. Ошолорду чыгаралы эми, Ийгилик анда сизге Мүсүрөк. Буюрса 2025 Өсөр Эшматовдун жылы болсун деп ниет кылып коебуз да. Бомба жыл болсун, бир чыгармачылыкта бир салют. Экинчи Айжарык ошондоруна чыксын деп ниет кылып коелу. Одан да Айжарыкка да рахмат айталы. Жана чыгармачылыктагы досторум айткандай, Бекборбиев агайым айткан, Айжарыкка ушунча семирип кеттиңби дейт. Бир убакта толуп кеттим да. Өзүм карабай койгом дем. Анан чыгармачылыкта досторум айтат, Данияр Эрматов досум айтат, Айжарыктын канын соруп бүттүң ай, каны деле калбай калды окшойт дейт. Шүгүр Айжарыкка да, Алла Таалага чексиз шүгүр. Эми ар тараптан ырыскы берет экен, бир нерсени себеп кылып, Айжарык себеп болгон экен. Жакшы тойлордо кызмат кылдык, эми элдер чакырып атты, барып аттык. Анча-мынча жетишпей калган, бара албай калгандарга ушул жерден да туруп эми кийинки тоюңуздарда буюрса дагы күчтүү ырлар менен барабыз, Мен убакыттан пайдаланып Сапар иним, сага дагы рахмат. Ушундай подписчиктериң, сени колдогон кыргыз элим көбөйө берсин дагы. Подписчиктериң көп болуп, рахмат. Мен ушундай үйүңө конок кылып чакырып, аке келиңиз, концерт берип атыпсыз, ушундай сонун аяк кылып кетели дегениңе сага рахмат. Сен дагы ушул чыгармачылыктагы өзүң жолуңду табып, үй бүлөң менен бактылуу болуп, ооматтуу, сага дагы жакшы жылдардан болсун, Рахмат. Куттуу үйүңдө отурабыз. Сага рахмат, ыраазычылык. Чоң рахмат. Аман болуңуз. Бар болуңуз. Көңүл буруңуздар. 24 январь Москва шаары Алатоо ресторанында Өсөр Эшматов сиздер үчүн ырдайт. Концерттин коноктору Ардык Саитов, Айтолкун Сапарова, Камчыбек Өскөнбаев, Карина Жолборсова, Улан Ташкочоев,
Гулиза Абдыжапарова, Бахтияр Зарипов, жана ырчы паразит Тынчтык Доронов. Алып баруучу Аскат Турдашев. Дареги метро Щелковская, Щелковский проезд көчөсү 13. Башталышы 21:00. Сурап билүү үчүн номер 8977 964 85 10.